Язмира Джамалбекова Шаршен Термечиков атындағы Чуй облыстық музыкал драма жына сатира театрының ең жаш актрисасы. Бұл гастрольдық сапарда ал өзінің дебюттық ролін башқы қарман қатары атқаруда. Бұланың шығармачылық жолындағы маңызды жетішкендік болып саналады. Бұға чейін мен бұл Чуй театрына кіргенден кейін, оқуды бітіп кіргенден кейін еле ең бірінші алғашқы ролім ошо Нұрзагүл болды. Андан кейінгі рольдерді атқаратын, бірақ ең бірінші алғашқы ролім. Бұл рольдің жауапкершілігі аябай эле чоң болды. Бұл жерде кичинекей сахналардан эле көрініп койгону менен бұл мурдагы кес менен азыркы кести бириктирип, азыркы замандагы адамдардын каалоосу менен ошол каалоодо жеткирип ойнош бул кичине кыйыныраак болду да. Ошо ролдун кыйынчылыгы ошодо болду. Эрте келген турналар повестинин негизинде иштелип чыккан спектакль ар бир каармандын ички дүйнөсүн тамай ачып берди. Согуш жылдарында атасынын камкордуксуз калган балдарын, бир айылдын таянычы, ишеничи болгону, алардын балалыгы, кайгы капасы, сүйүүсү, сезимдери менен ишенимдин күчү, ата менен баланын ортосундагы терең байланышты көз алдыга тартты. Сахнадагы драмалык окуялар согуштун адам тагдырына тийгизген таасирин чагылдыруу менен көрүүчүлөрдүн жүрөгүнө жетти. Нарын театрында дагы иштеп кеткем 15 жыл. Ошондо дагы Алмаз Сарылыкбеков деген кыргыз эл артисти койгон мул спектакль менен Нарын театры тиги Москвага чейин барып укмуштай көрүп келгенбиз. Эми ошондо да мен Инка Мал апайды ойногом, анда башкачараак, а бул жер такыр башкача. Муну болсо Шамиль Дыйкабаев деген Москвадан окуусун бүтүп келген дасыккан режиссер бала койду, эми келген жигит. Мунун ой толгоосу азыркы заманга ылайыкташтырып, азыркы заманга мындай көрүүчүлөргө ой, көрүүчүлөргө мындай аң сезимди өздөрү аң сезим менен ойготуп, ушуну көрүп талдап алсын дегендей кылып койду да. Театр өнөрпоздору алып келген эрте келген турналар жана аста секин колуктуу спектакльдерин режиссеру Шамиль Дыйканбаев сахналаштырган. Анын чеберчилиги ар бир чыгармадагы окуялардын тереңдигин жана каармандардын ички дүйнөсүн көрүүчүлөргө жеткирүүдө чоң роль ойноп, эки спектакльден ийгиликтүү коюлду. Султан Мураттын, Ажы Мураттын айтор ошол жерде атасымын. Атасынын ролун ойноп аткан чагым. Бул ролдо бир топ даярдандык, бир топ иштедик. Далай тер төптүк, далай укус күндөр өттү, далай изденген убакыттар өттү. Айтор элге өтүмдүү болсун үчүн, элге бир жакшы тарбиялык маани бериш үчүн бир ролду ийни жеткир аткаруу керек. Театрдын ар бир отургучу бош калган жок. Зал спектакль сүйүүчүлөрүнө толду. Айрыкча чакырылгандардын арасында мектеп мугалимдери жана окуучулары басымдуу болду. Алар чыгармачыл жааматтын талантына күбө болуп, театр өнөрүнүн таасирдүү күчүн жакындан сезишти. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын мектептен өтчүбүз буга чейин. Бүгүн болсо муну театрдан көргөндө аябай башкача сезимдер болот экен. Чүй театрына чоң рахмат айтабыз жана актриса, актерлор берилип сонун ойношот экен. Көбүнчө Мырзагүлдүн ролу жакты, аябай жүрөккө тийген сөздөр болот экен. Шаршен Термечиков атындагы Чүй облыстық музыкалуу драма жана сатира театрынын гастролдук иш сапары бүгүн Атбашы районунда уланууда. Жаркынай Күлташыр кызы, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.